Даярданып турсун. Ысык Атадан келген жигит Идирисов Насырдин. Урматтуу калкым, сабырдуу болгула. Баарыңарды тең кичине тентектикке алдырбай, кичине ортодон кирген кишилерге көңүлүңөрдү бурбай, бул Садырдын боштондугу үчүн келгенден кийин Садырдын тилегин тилеп, ошонун аман эсендигин каалап тургула. Мен силердин баардыгыңарды ушунчалык ак ниет жүзүңөр менен келип турганыңарга чоң рахматымды айтам. Жана дагы ортодогу кичине провокациялар жүрүп атат, аны дагы кичине көңүл бөлбөгүлө. Ал өздөрүнүн иштерин жасап атат, алар дагы өзүнүн акчасын алып атат, ошон үчүн чуркап жүрүшөт. Бул жерде Сооронбай Шариповичке айтат элем: актыкты тилеп, өзүңдүн оюң менен бул Садыр Жапаровду актап берип коюшуңузду суранабыз. Энелердин атынан, эжелердин атынан сиз акылдуулук кылыңыз. Эртерээк бошотуп берсеңиз, эл дагы сизди алкап, сизди дагы артыңыздан иштеткенге жардам берет. Элдин үнүн угуп койгула. Эмне үчүн жерди, канча жерди сатып атасыңар? Саткан жерлерди токтоткула. Жерибиз сатылбасын, элибиз тыш жака кетпесин, балдарыбыз өз элибизде, өз жерибизде иштесин. Балдар бүт кыйналып атат, эки жака кетип атат. Бул жерде иш жок. Ишибиз өзүбүздөн өзүбүз иштейт элек. Эмне үчүн бул Бишкектин эле ичинде баардык жердин баарын башка калктар басып иштетип атат? Биз эмнеге аларга беребиз? Өзүбүздүн балдарыбыз иштесе, биз ошолорго макулдугубузду берип, алкагыбызды айтып, татынакай сүйүнүп турат элек. Жерибизди, элибизди башка калкка бергенге макул болбойлу. Элим, Садырдын чыгышын күтөлү. Садыр чыгат, акталат деп айткыла. Давай, акталсын Садыр, акталсын да, акталсын, акталсын, бүгүн биздин жаныбызга келсин. Садыр Жапаровго боштондук! Урмат.